акыл эстүүлөрдүн катарына киресизби светке чектөө койгондордун себеби ташиев жапаров зулушов анан бөлтүрүк канадалыктар менен жолугушуу кандай өттү атамбаевди шайлоого катыштырбоо аракети жапаровтун атынан сүйлөгөндөн кармагыла депутаттын оозун жапкан билдирүү чет элдик эксперттин кыргыздарга таарынычы арыбаңыздар эфирде не жаңылык ташиев жапаров зулушов анан бөлтүрүк швейцарияда кумтөрдү иштеткен канадалык компаниянын өкүлдөрү менен эмне максатта жолугушушту биринчи сүйлөшүү аяктаганын маалымат каражаттары ишенимдүү булактарга таянып жазышууда centера голд компаниясы менен сүйлөшүүлөрдүн биринчи раунду ийгиликтүү аяктады эки тарап сүйлөшүү столуна отуруп бири бирине нааразылыктарын ачык айтышты тараптар сүйлөшүүнүн маңызын детальдарын позицияларын ачыктай албагандыктан сүйлөшүүнүн жыйынтыгына канааттангандыгыбызды билдире алабыз кыргызстандык мамлекеттик делегациясы улуттук кызыкчылыкты коргоодо өз позициясында бекем турду сүйлөшүүлөр уланат ишенимдүү булактын билдирүүсү болду кыргыз тарапты акылбек жапаров менен камчыбек ташиев жетектеп барганы айтылат курамында теңгиз бөлтүрүк курманкул зулушев дагы бар а центера голд тараптан болсо компаниянын башкы аткаруучу жетекчиси баш болгон топ барган кумтөрдү мамлекетке кайтардык деп мактанышты центераны коррупция экоцид боюнча айыпташты анан эле топурай сүйлөшүүгө жөнөп калышты эптей албай эстери кетти го белгилей кетсек майдан бере кумтөрдү бейлігі өзі іштет өді. сырттан башкаруу киргизип четелдік элдик салық салық жана экологиялық зиян үчін 4 миллиардтан ашық доллар төлөшү керек деген бүтінгі келішкен биздикилер Канадалықтар болсо сотқо кайрылып азыр териштирүү ұлануда. депутаттын оозун жаптыбы садыр жапаровдун басма сөз катчысынын билдирүүсү эрбол султанбаев депутат самат ибраевтин азаттыктын берүүсүндө айткандарына жооп берди айрым депутаттарды мамлекет башчынын атынан комментарий берүүдөн карманууга чакырабыз бул үчүн басма сөз кызматы бар күн мурун самат ибраев россиялык эксперт жапаров менен жолукканын айткан садыр нуркожоевич өзү түздөн түз экспертти кабыл алып өзүнүн экспертин берип текшерип туруп ошол эксперттин туура экендигин ынаанып туруп анан кийин бизге ушул мындайча айтканда ал киши колдоо көрсөтүп атат анткен менен эрбол султанбаев жапаров фроловду чындап эле кабыл алганбы же жокпу так айткан жок эки күн мурун парламентте самат ибраев сунуштаган банк тууралуу мыйзам долбоору анан россиялык эксперт боюнча ача пикирлер жаралган самат ибраевдин жанында бир фролов деген россиядан келген бір аферист үйінде жашап жүрді. Қандай информация берді бұға сырт жақтан келген аферист фролов улуттук коопсуздук комитети текшерсин ал қандай киши бүгінгі күнде ертең эртең кыргызстандын банк тармағында, қаржы тармағында, егер сбой кетсе депутат ибраев күнөл самат ибраев демилгелеп жаткан мыйзамы боюнча журналисттерге айтып берүүдөн баш тартууда мисалы Спутниктен кабарчылары так жооп ала албай койгон мыйзамдын автору сизсиз да өзүңүз жоопкерчиликти аласызбы эмне что вы что вы мен жооп мен Қырғыстанға тақыр барбайм Тойдым көйгөйүңөр өзүңөргө эле буюрсун апта бою талқудан түшпөгөн фролов ақыры ағынан жарылыптыр мен чет мен, силерге эч качан барбайм тойдум эгер силер батыш эксперттерине кайрылсаңар алар бул концепция үчүн бир нече миллион доллар сурашмак мен бекер бир тыйынсыз өз акчама келгем анан эмне күттү Жалан кара пиар каралоо силерге эч ким келбейт эми көйгөй менен өзүңөр алектенгиле мен силерге жардам берейин деп ибраевдин суранычы менен бир тыйын албай салык кодексинин долбоорун жана концепцияны бердим акыры ага да мага да баштан аяк жугунду төгүштү бул киши келе турган болсо каржылык системабызды талкалайт дегендер сүйүнө берсе болот окшойт келбейм деп катуу таарынычын айтып алган обидно клянусь обидно ну ничего не сделал да только вошел алмазбек атамбаевди шайлоого катыштырбоо аракети болууда мурун жокко чыгып артка кайтарылган өкүмдөр кайра козголо баштаганын жактоочу замир жоошев билдирди азиз батукаевдин өлкөдөн чыгып кеткени боюнча алмазбек атамбаевке чыгарылган сот өкүмү былтыр 2020 жылы 30 ноябрда жогорку сот тарабынан жокко чыгарылып артка кайтарылган анда батукаевдин иши боюнча сотто алмазбек Атамбаевке акыркы сөз берилбей соттолгону аныкталып анын укугу бузулганы үчүн кайрадан кароого жиберилген башкы прокуратура эми жогорку соттун ошол токтомун жокко чыгарууну өтүнүүдө бул мурдагы президентти шайлоого катыштырбоо үчүн анын соттолгонун күчүндө калтыруу аракетинде болып жатат деп эсептейбиз ал арада абактагы саясатчы равшан жээнбековдун тарапташы айсулуу кудайбердиеваны бүгүн дагы суракка чакырышкан күн мурун эки саат сурак берип үйү тинтүүгө алынган ә, помните у меня изъяли телефон я пришла за ним но прежде всего я должна показать что там внутри находится но там кроме рецептов кроме там оппозиционных постов равшана жээнбекова и каких то его заявлений скорее всего там А, вряд ли что-то можно найти. Қиазы, телефону керек, сурак бол боп Я нахожусь возле здания ГКНБ, жду уже 40 минут. Неоднократно пыталась дозвониться до следователя. Мой телефон до сих пор находится там. Мы, соответственно, уходим. Что нам делать? белгилей кетсек айсулуу кудайбердиева соңку президенттик шайлоодо талапкер равшан жээнбековдун штабында иштеген укук таануучулар болсо атайын кызматтын аракетин шайлоо алдында бийликке каршы күчтөргө карата куугунтук катары санашууда ал эми тилекмат куреновду сизо бирден номер жыйырма жетинчи колонияга которушту бул тууралуу анын тарапташтары билдирди буга чейин куреновду райондук сот күнөөлүү деп таап бир жарым жылга абакка кескен бийликти күч менен басып алуу буга ачык чакырыктар шайлоочуларды сатып алуу беренелери менен тилекмат куренов садыр жапаровдун саясатын сынга алгандардын бири жетим тоону коргоо кыймылын жетектеген конституцияга каршы борборунда дагы мүчө болгон ири өлчөмдө акча талап кылганга шектелип кармалган мелис аспековго соттук медициналык экспертиза жүргүзүүдөн баш тартышканын жактоочусу айтып чыкты аспековдун абалы азыр орто оор деп бааланууда дарыгер аспековго дарылангандан кийин реабилитациялык мезгил керектигин андан кийин дарыгерлердин көзөмөлүндө калыбына келтирүү курсу керек экенин көрсөткөн тергөө абагында же жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын ооруканасынын шартында бұға мүмкүн эмес убагында медициналык жардам көрсөтүлбөсө оорусу күчөп кетип өлүмгө алып келиши мүмкүн буга карабастан сот соттук медициналык экспертизадан баш тартты мелис аспеков улан жураевтер кыргыз темир жолу ишканасынын жетекчилигинен эки жүз элүү миң доллар опузалаган деген шек менен кармалышкан жураев кийин үй камагына чыгып кеткен сот ага эки жүз алтымыш миң сом айып салган аспеков болсо күнөөсүн моюнга албай келет мурун ал жапаровдун тарапташы болгону менен белгилүү жапаров деп қалды, қал бишкектеги үйін мамлекеттік ипотекалық компанияға өткөріп берді. Бұл үйді 2005 жылы алышкан 2010 жылдан бері Балауақча қатары іштеп келген ушул үйді үй бүлөбүз менен мамлекеттік ипотекалық компанияға ә, бекер баяғы ә, спонсорлық ә, ниет менен өткөрүп берип атабыз ә, ә, Біз үй бүлөбүздүн ушул жасап аткан акция чакырып кетет элем колунда бар патриот биздин байларыбыз көп бай жигиттерибиз кыздарыбыз көп ушундай мына кыргызстандын башына қиынч... кыйынчылыгы түшкөндө бардыгы ушу кол кабыш кылып колдон буттан алып колдоп кетип жүрөт баягы доступный жилье деп баякы жеңил Алғанға біз бардығына әлі мамлекеттик кызматкерлерге эле ошо мигранттарға дағы бишкекте базарда отуруп соода қылған адамдарға дағы мұғалім врач кимісіне бардығына ошо кезек менен қойып тұрып баягы живой кезек менен қойып тұрып анан кейін үйлерді берели деп атабыз мамлекеттик ипотекалык компания бул үйдү аукционго койсо андан түшкөн акчага он үй бүлөнү батир менен камсыз кылууга мүмкүн болот дейт өлкө башчы өз үйүн берди башкаларга жакшы үлгү деп жатышат ал эми кара көлдүн шаардык кеңеши үлгүнү кайдан алганы белгисиз айфон он эки pro макс сатып алганы жатышат мамлекеттик сатып алуулар порталына жарыя илишти жүз токсон миң сомго айphonн анан ага тирөөч микрофон сыяктуу майда аппараттарын алууну пландашкан анан кырк миң сомго герб жана туу дагы алышат ал арада интернетте он үчүнчү iйphoн чыгып атса он экини эмне кылышат деп мыскылдашууда шаардык кеңештин көйгөйү айфон болсо элдин көйгөйү жарыгы жок кантип жашайбыз болууда алыска барбай эле коелу калаанын чеке белиндеги конуштардын көчөлөрү эмитеден эле жарыксыз калганын айтып жатышат паркты зачем таң аткыча күйүзүш керек нормальный класс баягы акыл эстүү киши бир онго чейин элебаягы прогулка кылыш керек го наверно андан кийин эс алыш керек да андан кийин зачем анын светин лирзми чектөө қыш бүткөнчө уланат анан ақыл естілердің қатарына кирели деп шашып шашып оқшайыз. Бүгін ұшылар болды, көрш көнші.